Ушул баалоо комиссиясынын төрайымы катары айта алам, бул жакта келген фильмдерди карап отурсак, биз азыр учурда зордук зомбулук, кыздарга болгон зордук зомбулук көйгөй болуп жатат, бирок аны айткандар бар, айтпагандар бар да, көңүлгө дагы алып жашагандар бар. Анан ушул кинофестивалдын максаты, мисалга алып кетсек, зордук зомбулукту элге ачыкка чыгаруу. Аларга бул жакта агай айтып кетти, мисалы, тарбия максатында, жаман жактан дагы, жакшы жактан дагы тарбия алуу максатында. Андан сырткары, азыркы учурда окуудан сырткары дагы бул жакта келген фильмдерди карап отурсак, бири фильмден бири ашып кетет да. Искусство жагынан дагы аларга мотивация болот. Мисалы, биринчи орун ноутбук же болбосо акчалуу сыйлык десе, ошого умтулуп, ушуну алалы деген максатта да. Анан ошол негизги максат, айта кете турган күчтүү жагы, бул бизге катышкан катышуучулардын талантын жогорулатуу жана ошондой эле болуп жаткан көйгөйлөрдү ачыкка чыгаруу.